YouTube көрүүчүлөр, мына биз Жантай базарындабыз, Маевкада. Койлордун түрү бар экен. Эң немеси 2,5 жаш дедиңиз, э? Ооба, эң чоң. Негизи канча жашка чейин болот? Эми 4 жаш төгөрөк деп коет. Эми караган койду союшпайт да. Клиент албайт. Клиент албайт, э? Алып келбейбиз да. Могу там эң деп сурап, ушу бир 19-да беребиз да. Бул канча килограмм эт берет эми? Килограмм бир 40 килограммга чейин берет таза эти. Таза эт, э? 5тен өйдө 40ка чейин берет. Баягы килограммдап айландырганда канча сомдон болуп калат экен анан? Килограммдап элчилер алып атат, 490дон алып атат. 490дон, э? 500дүн төгөрөгүндө алып атат. 500дүн төгөрөгүндө. Ооба. Койлор бар, козулар бар. Токту борукту койбу. Булар токту боруктар, былтыркылар. Былтыркылар, э? Былтыркылар. Жакшысы 11ден 12ге чейин. 11. 1,5 жаштагылар да, 1 жаш, 1,5 былтыркылар. Булар английский породабы, э? Жок, кыргыз тилинде баягы меринос породасынан. Английский эмес. Булар канча? 11 000 сомдон башталып атасызбы? 11ден, 10 000ден 12ге чейинкилер. 10 000 сомдон баштап 12 000ге чейин. Булар көбүнчө кандай союшка кетеби, кандай? Могуну карабайсызбы, 12 000 деген. Булар куйрукка тартпайт, эт багытында да. Только куйруктары көп. Куйруктууларын көрбөсөң. Куйруктууларды көрөлүчү. Зачем мына могу куйруктуу 15 000. 15 000? Эми мындан да чоңун көрбөсөм мына. Булар кочкор да? Бычма. Бычма. Мынакей. Эң чоңу могу. 20 000. 20 000, э? Булар союшкабы? Союшка, этке. Болусу 20 000 болобу же чүрөсүзбү? 19. 19, э? Бул жерден эң арзаны канча болот? Эң арзаны бул жердики 10 000. 10 000, э? Мына могу козу. Семиз 10 000. 10 000, э? Ооба. 10 000ден 19га чейин да кыскасы. Канча жаш бул? Бул былтыркы козу. Былтыркы, э? Бул эриктер жанагылар 2, 2,5 жаш, 3 жаш. Жакшы. А мотекелерчи? Булар сиздики эмеспи? Эчкилер булар. Эчкилер булар, э? Булар 7ден 9га чейин. 7ден 9. Базар боюнча ошондо 10 000ден башталат экен да баалар, э? Жок. Примерно. 8000диктер бар, эми алар арыктар, козунуку. Сойгонго. Сойгонго негизи 9000ден өйдө башталат. 9000ден өйдө башталат, э? Телефон номериңизди айтып коюңуз. 0703 95 94 85. Талай. Талай, э? Бул жак Чүйдүкү эле да, э? Же Нарындыкы. Нарындыкы, э? Ак Тала ат башыдан келет. Өзү боюнча Ак Таланыкы, анан ат башы. Чүй жок, э? Бул жакта кандай күндө болосуздарбы? Күнүгө? Кээде түндө деле келип алып кете берет. Андай баягы жекшемби күндөрү эл аябай көп болчу эле, бияк башкача окшойт, э? Жок, башкача, наоборот, мындай күндөрү көп башкача болот. Жекшемби күнү эмес, жума күнү, бейшемби күндөрү Куран окутам, той берем дегендер көп. Көбүрөөк болот. Көбүрөөк болот, э? Биздин балдар ат башыга кетишти малга. Ошо жекшемби күнү базар болот, анан бүгүн күнү менен алып келишет. Бир жумада бир алып келишет, ошо менен бир жумага чейин жеткирбей саткага. Алар алып келип беришсе, силер только сатасыздар экен да, э, получается? Алар өздөрү сатат, мен өзүм кылам. Келди да Ак Таладан. Алар ат башынан алып келишет, ушундай да. Көбүнчө эле Нарын тарап келет. Нарын тарап, э? Биякта букалар жок окшойт, а? Бука бар тигине. Букалар бар. Эми анын бааларын биле албайм. Уй баласы көп жок, көбүнчө жылкы кой. Могу эми Курбан айт келет да, жакында келип калбадыбы? Ооба. Ошондо мына кулактары кесилгендер кандай болуп калат? Кулактары кесилбеген мындай болот: мусулманчылыкта деле үчтөн бир бөлүгү кесилбеш керек экен да. Үчтөн бир бөлүгү. А бизде эл салынган эме өтө берет дейт, аны илимдүүлөрдөн сураганбыз. Үчтөн бир бөлүгү чоң кесилбеш керек экен, ошол мүчө кем болуп калат деп айтылат экен. Үчтөн бир бөлүгү, э? Үчтөн бир бөлүгү болгондо Кандай болуп калат ал? Мындай да, мен сиздерге көргөзүп берейин. Могу койдун кулагы эм бар. Үчтөн бир бөлүгү дегенде момундай чот кесилбеш керек экен. Бул бир мүчөсү кем деп айтылат. Баардык эле койдо эң салынат да. Мына могу эни бар. Бул жарайт. Жарайт, э? А могу момундай кесилсе, чорт кесилсе момундай, ушул жарабайт. Курбандыкка жарабай калат экен да. Жарабайт дейт. А эни бар боло берет. Мына көктү канча дейсиз, көк? Көктү 13. 13, э? Ооба. Көбүнчө муну эмнеге союшат неме адамдар? Адамдар көбүнчө куда сөөк тоскондо, жанагындай түштөндүрмөй деген бар. Ушундайларгабы? Жакшы экен. Анан кээ бирлер куран окутканга соет. Эми ар кимдин ар кандай шартына жараша соет. Кээ бирөө куйруктусун алат, кээ бирөө куйругу жогун алат, ушундай да. Жакшы экен. Малдыкка көп алып келбейт, 800үн алып келет союшка. Малдар көп келбейт экен да бияка? Малдыкка келбейт, союшка кетет көбү. Жок, баягы уйлар дейм. Уйлар келбейт дала. Букалар, союшка букалар 140, 150нүн тегерегинде, эттүү. Булардын баары союшка. Булар бир тоннага чейин, салмагы 1 тоннага чейин болушу мүмкүн.